Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Эфирде Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы тарабынан даярдалган күн тартибинде программасы. Бүгүнкү пленардык жыйындын күн тартибинин өзөгүн министрлер кабинетинин жаңы курамын бекитүү болду. Жогорку Кеңеш министрлер кабинетинин төрагасын, анын орун басарларын жана айрым мүчөлөрүн дайындоого макулдук берүү тууралуу маселени карады. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун программасы Жогорку Кеңештин депутаттарынын купулуна толдубу? Бул боюнча эл өкүлдөрүнүн пикирин укмакчыбыз. Алдыңкы 10 мүнөттө биз менен болуңуздар. Улукбек Зулпукарович, мына жыл айланбай министрлер кабинетинин төрагасы дагы алмашып жатат, кезектеги жаңы курамды карап жатасыздар. Анан айтсаңыз, бул жаңы курамга сиздин көз карашыңыз, пикириңиз кандай болуп атат? Ишеним барбы? Албетте, биз ушул кече жакында эле министрлер кабинети боюнча конституциялык мыйзамды кабыл алып бергенбиз. Конституцияга ылайык жаңы министрлер кабинети түзүлүш керек болчу. Азыркы шартта ушул жаңы конституция боюнча президент аткаруу бийлигинин башчысы, ошондуктан жаңы структураны, жаңы составды бизге сунуш кылды. Азыр биз парламентте муну карап жатабыз. И бир караганда Акылбек Усенбековичтин ушул министр кабинетине жетектеп барып аткандыгы, мындай айтканда, мен туура деп эсептейм. Себеби биз буга чейин уже президенттин өзүнө кайрылуусун уктук. Өтө алдыга чоң амбициоздуу чоң пландарды коюптур. Бюджетти көтөрүү боюнча быйылкы жылдын жыйынтыгы боюнча 22 жылга, 23 жылга 400 миллиардка чейин жеткирем деген. Мындай алдыга амбициалдуу чоң планды эч ким койгон эмес. Азыр мына парламентте ушул цифра канчалык реалдуу деп ойлойсуз? Айтып атпаймынбы, эгерде муну аткарбаса кызматтан кетет деп так айтты президент. Мен Акылбек Усенбекович менен дагы мынал сессиянын алдында кыска сүйлөшүп калдым. Өтө өзүнө ишенимдүү түрдө буну кылса болот, бул колубуздан келет деп айтып жатат. Ошондуктан мен дагы биринчи айттым да, биз сиз өзүңүз көтөрө чоң неме алган жоксузбу десем, жок, бул аткарыла турган иштер. Так ар бир цифра боюнча менин көз карашым бар. Азыркы министр кабинетинин составы боюнча дагы алар менен дагы мен муну уже жетиштим дейт сүйлөшкөнгө. Колубуздан келет деп ишенимдүү айтты. Айттым, ийгилик каалайбыз анда. Эгерде ушундай темп менен өскөн болсок, анда Кыргызстан жакынкы жылдары эле мындай бир чоң секрет жасайт деген ишеним бар. Бакыт Эргешевич, парламент азыр министрлер кабинетинин төрагасы болуп дайындалчу Акылбек Жапаровдун программасы менен тааныштыңыздар. Буга чейинки өкмөт башчыларынын программасынан эмне айырмачылыгы бар экен, кандай өзгөчөлүктү байкадыңыз? Азыр жаңы конституциянын негизинде, жаңы мыйзамдын негизинде, кабинет министри жөнүндө мыйзам негизинде бул милдеттүү түрдө жаңы курамын, жаңы структурасын алып келиш керек эле. Ошон үчүн негизинде, ошол негизинде алып келишти. Эми сиздер өзүңүз баардан ары угуп атасыздар, 280 миллиард быйыл менен бюджетти бүтүрөм деп атат. Эмдиги жылы 2022 жылды 400 миллиард сом менен жабабыз деп атат. Бул мындай айткандай эки эсе деп эсем дагы, 1.5 эсеге көбөйтүү менен чыгып атат. Бул уже мындай айткандай, бул чоң мындай прогрессивдүү заявление болду да. Ошон үчүн бул жерден азыркы учурда булар милдетин алып алды сөзү менен, ошонун үстүнөн иштеш керек. Иштеш керек. Программалар эми, мурдагы программалар эми айтыла берчи, конкреттүү цифра жок эле, мынча 5% өсүү болот деп эле айта берчи ВВП деп, а бирок конкреттүү бир сумма менен айткан жок. Эгерде 400 миллиард сомго көтөрүлсө, анда биздин жолубуз да курулат, мектептерибиз курулат, пособие, пенсиялар көбөйөт. Мына ушинтип маселелерди чечкенге мындай мүмкүнчүлүк болуп калат да. Анан кийин мына азыр айтып атат, 1 январдан 2022 жылдан баштап прожиточный минимум тең болуш керек дейт, пенсиялар, пособиялар. Мына ушул бул дагы чоң аябай мындай заявление болду да. Бул өтө мындай жоопкерчиликтүү сөздү айтышты. Улан Бердибаевич, министрлер кабинетинин жаңы курамы ушул бүгүнкү күндөгү экономикалык катчылыктан алып чыгып кетет деп сиз ишене аласызбы? Бүгүнкү күн өзүңүздөр күбө болгондой президент тарабынан сунушталып жатат. Кабинет министринин төрагалыгына Акылбек Усенбекович Жапаров, Акылбек Усенбекович Жапаровду биз дасткан экономист,
экономика илимдеринин доктору катары, андан кийин 5,5 жылдан ашуун бир бюджет комитетинде иштеген жалпы эле кыргызстандыктар күчтүү экономисттердин бири катары тааныйт. Ошон үчүн кабинет министринин башчылыгына мен ойлоймун, урматтуу президентибиз сунуштаганго депчи. Андан кийин өкмөттүн мүчөлөрүндө дагы чындыгында тажрыйба алуу, эртең бүгүнкү күнү ушул өзүнө тагылган милдетти толук кандуу аткара турган бир кадрлар келди деп эсептесек болот. Бүгүнкү күнү азыр маселе каралып атат, депутаттар суроолорун берип атат. Андан кийин эми сиз берген сурооңузга мен ойлоймун, бүгүнкү күнү чындыгында дүйнө жүзүн катчылык каптап турганда, экономикалык кризис, энергетикалык кризис турганда азыркы кабинет министрлеринин курамы өздөрүнүн программасында дагы берилип аткан суроолордо дагы толук кандуу ушул элди аман эсен кыштан дагы алып чыгып, ушул экономикалык кризистен дагы алып чыгабыз деген. Андан сырткары жалпы дүйнө продукциясынын өсүшүн, макроэкономикалык көрсөткүчтөрүн аткарууга жетишебиз деген убадаларын берип атышат. Мен ойлоймун, азыр биз ишеним көрсөтүп, убакыт берсек, мен ойлоймун, аткарганга жетишет. Эгерде ошол айтылган, белгиленген нормалар, айтылган ушул жердеги убадалар эгерде аткарылбай турган болсо, жалпы коом, жалпы депутаттар турат, мен ойлоймун, сөзсүз түрдө жалпы биринчи кезекте эл өзүнүн баасын берет деп. Азыр өзүнүн сөзүндө Акылбек Жапаров айтпады, быйылкы бюджетти 280 миллиард сом менен, эми келерки жыл болсо 400 миллиард сомго жеткирем депчи. Анан бул каржы булактарды каяктан табам деп айтып атат. Каржынын булагы айтылдыбы? Каржы булактары боюнча бул ушул суроону бергенде ал айтып атат, бул каржы булактарды биринчи кезекте ушул бажы, андан кийин салык тармагынан толук кандуу түшүрүүгө жетишебиз депчи. Себеби дегенде көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу, ошондой эле цифровизация, налоговое администрирование, ушул сыяктуу комплекстүү иштерди жүргүзүүнүн жыйынтыгында ушул көрсөткүчкө чыгабыз деп болжолдоп атышат. Бирок аны убакыт көрсөтөт. Эгерде ошол көрсөткүчтөргө, Акылбек Сембекович айткан көрсөткүчтөргө жетише турган болсок, чындыгында биздин экономикабызда жалпы эле мындай орусча айтканда прорыв болмок да. Биз муну дагы үмүт менен карап, кубаттап турушубуз керек, колдоп. Эгерде аткарыла турган болсо, чындыгында анда биздин жөнөкөй жарандарыбыздын жалпы жашоосу дагы, элибиздин жашоо турмушуна дагы бир жакшы оң таасирин берген маселелер жаралат деп ойлойм. Депутаттар тарабынан кандай сунуштар айтылып атат? Эми менин кесиптештерим сунуштарын айтып атат. Мен өзүм сунуштарымды айтып коеюн. Мен азыр бир тоого тержери тиги Камбарата бир ГЭС маселесин көтөрдүм. Эмне себептен? Себеби суу тартыштыгын быйыл аябай жакшы өзүбүз жонубуз менен сезип көрдүк да. Ушул суу тартыштыгы жылдан жылга көбөйө берет да. Анан кийин кечээ орус аналитиктер, өтө крупный аналитиктер айтып атат, эгерде ГЭС курбасаңар, мындай сууну эки жолу иштетпесеңер, анда силер электроэнергия кийин кура албай каласыңар, себеби силерге эч ким уруксат бербейт курганы депчи. Суу керек, суу биздики, суу жалпыбыздыкы деп коңшу мамлекеттер, сууга муктаж мамлекеттер сөзсүз келет дагы өзүнүн талабын коюшат да. Өзүнүн талабын койгондо ошондо биз ал убакыт өткөрө берсек, ошол талаптарга анан кийин жооп бере албай баш ийип калабыз дагы, суубуздан да айрылып калабыз да. Ошон үчүн ошонун бир эң негизги маселе ушул азыр жаңы премьер министр айтып атат, мен бюджетти эки эсе көбөйтөм деп атат. Эки эсе көбөйтсө ошол эки эсенин ичинде сөзсүз камбарата болуш керек да. Айнура Шермановна, саламатсызбы? Бир мүнөт интервьюга. Айнура Шермановна, парламент азыр министрлер кабинетинин курамын, структурасын карап жатасыздар. Анан айтсаңыз, сиз кандай комментарий бересиз ушул структуранын өзгөрүшүнө, курамдын өзгөрүшүнө? Структураны эми азыр карап атабыз, жаңылып келди. Буга чейин бизге жарыяланган жок эле. Кечеден бери интернет айдыңында обсуждение болуп аткан. Эми биринчиден кабинет министровго Акылбек Жапаровдун келгени биринчи жолу экономист келип атат. Доктор экономических наук, тажрыйбасы мол. Эгер ишти жакшы алып кетсе, биздин мамлекетти бир ушул азыркы экономический кризистен дагы чыгарганга чоң мүмкүнчүлүк берилди бул кишиге. Экинчиден структурада аялдардын аздыгы. Президент өзү айтты эле, мен аялдарды колдойм.
башкаруу бийликке дагы алып келем дегендей кылып. Бирок бир эле аялды көрүп турам бүгүнкү күндө. Ошонусу жетишпейт. Мына программасы менен да тааныштыңыздар да. Кандай баа беретилеңиз? Ишке аша турган программабы же мурдагыдай эле катуу айтылган амбиция болуп калдыбы? Эми программасы, конечно, бул киши экономист санап чыкты бар жокту деп ойлойм. Өзүнүн видениясын айтып атат. Эгер ушунун баары ишке аша турган болсо, биз Кыргызстан мындай кризистен чыгабыз. Андан тышкары айта турган нерсем, бар жокту жамандай берсек жаман жака жылай берет. Жакшы деген бир ниет менен күтөлү. Ошол убакыт көрсөтөт анын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин расмий Кеңеш KG сайтыбыздан жана ошондой эле расмий YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар.